42 bölüm. Жашоо кандай кызык? Бар нерсе эми өз жолуна түшүп окшойт дейсиң. А бирок болду деген жолду катаал бороон заматта ар кайсы жака сапырып салат. Сени алып кетип баратканда такыр боору ачпайт. Бүгүн меники дегениң эртең башкан болот. Бүгүн жаным дегениң эртең эл катары. Кийин бурулуп карасаң баары артта калган болот. Тарткан азабың, куанган бактың баарсы өтүп кетет. Калгандардын ичинен эң барктуусу ошол кездеги жашоо сүртүмдөрү. Кээде рухуңа сайылган тикенектерди дагы жакшы көрөсүң. Ошого дагы шүгүр дейсиң, өткөндү унут дейсиң. Алланын сыноосу дейсиң. Турмуш дайыма даяр болбогон жерден сурайт. Ошондо турмуш мени кыйнайт дейсиң. Биз тапшырганы милдеттүү болгон сынакка кирип жатабыз. Жакшысы ал бизге буйрусун. Ошондой болсун. Бул жыл биякта окуйбузбу? Кыйын болот го. Окуйбуз, бирок эзилебиз. Биздин бактыбызды кара. Башкалардын баарын жаныбыздагы мектепке которушту, бизди тозоктун түбүнө жиберди. Сонун эс алабыз деп атсак, карасаң. Досум сонун болчу эле. Мен ойлогом, жылдын аягына чейин мурдагыдай уланса, кийин үйгө өттүңөр деген чейрек баалар менен келмекпиз. Ох! Туура досум, туура. Үй таптым дедиң эле эмне болду? Эртең көчөм. Ата, төрт жолу секирттирдим. Азаматсың болум. Юсуф үчүн да кыйын болот. Эмне кылсын? Алдагы турмуш сынагын тапшырып жатат. Мен менен чогуу тияка бияка сүйрөлүп жүрөт. Көңүлү ордунда окшойт. Ошондой эле болсун. Юсуф, жүрү балам. Акыркы таш ата. Мектепти көрүшкөнчө, мүдүр бей. Эми мүдүр эмесмин. Мында бир сынак бар, агай. Кана кеттик. Кайда кылып алдың? 2 сааттан бери эле карап атышат. Мен кайдан билейин? Аа, досум, аны мунун ар койгула. Тазалыктын берген суроолорун эмне кылдыңар? Аткардыңарбы? Жок. Ачып караганда жоктун. Меники да ошондой. Эмне кылабыз? Эмне кылабыз? Тазалыкка берип жөнгө салабыз, анан бүтөт. Туура айттың. Ме. Андан көрө Измитке жиберсе болмок. Жок дегенде шаардын сыртында болот элек. Ал жакта жатаканада жашап жыргап жүрөт элек. Артта калган арманы көп. Башкалар дароо окуп башташты, бизди бир ай күттүрүштү. Достор, эми өлдүк биз. Чын эле кантип келебиз бул жака? Убакытты белгиледиң. Тыгын жокто 1 саат 45 мүнөттө келдик. Охо, ошончо болдубу? Дүйшөмбү күндөрү бар мектепке ишке жөнөгөндө тыгылыш болот. Өлөсүң го 3 саатта. Бирок жакшы жагы да бар. Кандай жагы? Кенан агайды да бул жака жиберишим. Мен думугуп кеттим.
Кетели үйе. Кетеліч, болғыла кетелі, жүргілі, жүргілі. Мейлі кетелі. Кетсе кетеліч, тажапта кеттім бұл жерден. Жүргілі кетелі болды. Бір нәрсе болып кетпесін. Тазалықтың қылықтарын білесіңдер де. Менің құрсағым ашты. Кафеге барып құрсақ тоғыз алшы. Досым, бір нәрсе айтайын ба? Андан көрші кеттік барыңыз. Кеттік. Мына, Кенандан чүчік менен жұмыртқа. Чоң жұмыртқа, дамды чүчік. Юсуф? Юсуф? Зейнеже, сізді айуай сағындым. Барыңарды. Жоқ, білбейт. Телефонын алды олдым. Мейлі мен өчірейін. Атан көрсе жені келет. Зейнеже, мен сүрештім бі? Үхі. Атам жинденет дедің. Жинден бейсіз бі? Emniyet için deneyin. Cinlenmeseniz anda Zeyni hocam daha kalesi özsüz bu. Anda en iyi üçün. Adamlar geyde birbirini süyüse daha acırağınca mecbur olur şat. Bro siz Zeyni hocam da ayvay süyüyorsunuz da. Ova ayvay süyüçümün. Meyli. Cırı tamak çeydi. Ha? İyi mi? Kimisi çalıp çatıp? Seni öleceğim bir. Olup çatam Rıfat. Cezde, biz kiçin eneme oldu okşaydı. Adaşıp gittik deveysin mi? Tarmalım toktay turçu. Cezde, biz tuğra mezgoçu koyu ayrıldık okşaydı. Eğim ne var manlayında? Bir kişi oturat bizdi karan. Rıfat. Cezde ke, siz gelmeyle koyunuz. Biz özümüz tavağız. İyi, batarya yamtı gönü atat Cezde. Ay Rıfat gelsin. Bol bolsa ölüp kalan bul cırdı. Tarmalım toktay turçu. Cezde, biz nemenin mağdayındayız. Dükündün mağdayında. Makul, makul. Baratam. Gel atat. Kudayga şükür. Ey tarmalım, özüm tavat elim o. Taptık. Sen koygu nersenge de tappay kalasın o. Hey baykesi, manil uga var bekken gezitte. Dostoy, Kenan ağaydın uyu uşulacakta deva çıkan. Barıp körü gitme ilü. Köçüp gelip dur benimle. Çinele mi? Достор, күнде кешінде қайтықында қалсақ бұ? Негізі жақшы ой туғаным. Күн сайын бір жарым сағаттан жол жүргенші. Там травач. Келгіле, шыныле Кенан ағайға баралы. 16-да ана жұмыртқа қорыталы Кенан ағайға. Ой, жоқ. Досым, не қылайын? Құрсағым ашты. Ұшыл жақын жерлерде кафе бар бекен. Ашқадан өлем ғой, а. Уф. Намысыма тиді. Қиялдарым менен ойнады. Жылдарымды қоротқан жөнекей адамдан мындай қылықты күткен емеспін Жезде. Эмне екен? Чачын ұзартады екен, сақалын өстіреді екен, сары үйде кафе ашады екен. Адам жан жолдошын, өмірлік жолдошын мынтип жарым жолда қантып тастайды Жезде. Өмірлік жолдош дейсің бе? Чын эле Рыфат, өмірлік жолдошы деп эмнен айттың? Эми Халил Жездем да өзгөчө өмірлік жолдошумдай болчу. Эми жолдошум, досум, өзүнчө мектепти мен бузгансып, бул жерге түрттүрүп, күрөктөп казып, мен бузгансып. Жарашты бұ саға, Халил Гүлие. Мені таштап қойу, мені қапа қылу, жарашты. Ошол оқия, ұшындай болды Жезде. Мен аялымды жетелеп, ешікті жағып, шығып кеттім. Узун Зейнеп тағы дүкенді жағып қойды. Біз да қалдық, ішсіз, күчсіз Жезде. Эми көргеніңізді Истанбул 5, біз 0. Жеңілгенімізді мойынға алып, келіп қалдық. Жаман болып тұр, кетпесеңер болмақ. Біз кетпей тұрып, Истанбулды жеңеміз Жезде, бәрі бір. Рыфат! Cizde, biz gecerden veriniz. Tigilerde karasanar. Ayşegül, Münzile. Kayaktan çıktı bunları. Hoş gelipsiner. Hoş geldik. Жаңы мектебиңер жакты бул? Жакты, бирок кантип келип кетебиз бул жакка? А, биз муну эч түшүнбөптүрбүз. Шылыңдабачы я. Айласын таптыңарбы? Таптык. Автобус эртең менен 6:00 алып кетет экен. Эмне? 6:00? Анда уктабай эле койбойлубу?
Айтмакчы, ямыр чалган, салам айтты. Машина алсак бия, сонун болот. Окууга машина мен келип кетебиз. Акча да бар. Унуттуң окшойт. Анчалык акча жок да. Мен кеттим балдар. Досум, күтө турчу 2 мүнөт, чогуу кетебиз. 2 мүнөттү. Ох, чоң жигит, этият болбойсуңбу бир аз? Кечирип койчу. Жүрү, эмне болду? Абайлабайсыңбы көзүңдү карап? Кечирим сурадым го. Элин. Булар ким? Бул жигит дурунун урду. Эмне? Сен бери карачы. Айтып койчу киришпесин деп. Мени кара, алло. Бул киришпейт. Мен киришем. Болгондо да катуу киришем. Досум, азыр жаман уруш чыгат. Токтоп койрас, өзүм сүйлөшөм. Сен өзүң токто. Досум, түшүнбөстүк болуп кетти. Сүйлөбө чей былчык. Эй, сен кимге былчык деп жатасың, я? Койрас, жетишеттим. Ажаттың арго мени. Урушуңарды каалабайм биякта. Эшке чыкчы, жүр. Жүр, жүр, сыртка чык. Барбай эле койгулачы, анда көрүп жүрлө кеттик. Койрас, кокустан болду. Бас кеттик. Чыныгы кокусту азыр болот. Чык сыртка. Жүрө анда. Алдыма түш. Жөн тургулачы. Уф, Жанер. Мен эмне кылам, балдар? Эми жаң мектеп, жаң үй. Мен дагы жашоомду иреттегенге аракет кылып жатам. Кечиргиле. Угатам Айшегүл. Эмне? Тынччылыкпы жезде? Каерде? Ким менен? Жезде эмне болду? Макул, мен азыр келем. Жезде эмне болуптур? Биздин балдар ээн баштар менен урушуп кеттир. Жезде, мен дагы барам. Жок, жок. Силер Юсуп менен отуруп турула. Жезде, кунфу билген адамга муктажсыз. Сен кунфу билесиңби? Билбейм. Ошого муктажсыз деп жатпаймынбы? Аман болчу, Ирфат, аман болчу. Мейли, мен силерге эмне болгонун айтып берем. Негизи барсам жакшы болмок, я. Бирок ачуусу жаман кишимин. Бирөөнү уруп коюп, анан өкүнүчтүн нерселерди кылып таштайм. Барбаганым жакшы болду. Тармалым, жем бергичиң барбы? Ме. Тармалым, бул сенин жем бергичиң. Меники барбы? Мунун аты жем бергич эмес, толуктагыч. Экинчиден, жаныңда толуктагыч барбы дедиң? Мен болсо чыгарып өзүмдүкүн бердим. Мен толуктагычым жаныңдабы деген жоксуңго? Тармалым, мени жинди кылба. Тигил эн баштарды барып урсам болмок, э? Тынчтанат элем бир аз. Берчей. Кечиресиз. Кечиресиз. Өтүңүз, өтүңүз, сиз өтүңүз. Чоң рахмат. Кечириңиз. Жакшы барыңыз. Сенин. Койрас, койрас, капустан болду деп атам. Сен киришпе. Булардын аябай катуу таяк жегиси келип атат. Эң туура дарекке кайрылышып тур, туурабы? Туура сүйлө. Сен кимсиң эчө? Эй, сен эмне деп атасың? Жанер, Кудай үчүн теңелбечи буларга. Теңелсин эжекеси, теңелсин. Теңелип өмүрүндө унуткус таяк жесин. Сен эмне деп атасың? Эмне кылып атасың? Койрас, койрас, болтуңдар. Койрас, болтуңдар. Эмне кылып атасыңар? Бул эмне? Бирөөңөр эмне болуп жатканын түшүндүргүлөчү мага. Булар ким? Ким болсо да эже, бир аздан кийин биздин ким экенибизди билишет. Эмне болуп атат балдар биякта? Ким булар? Булар менин окуучуларым.
Ошондой эжей, куанычтуу боло албадык. Агай, уруксат берсеңиз буларга оордулар сүйлөбөй. Койрас. Мен ага. Жок, агай, чыкпа. Койрас, мен сага канча жолу айттым эле? Сагачы Бахадыр, сага жарашып турабы? Мен силерге канча жолу айттым көчөдөгү эң баштарга жолобогула деп. Кечиресиз. Менин окуучуларымды эң баш дей албайсыз. Дей алам. Деймин. Татыктуу болгон үчүн айтып атам. Анда окуучуларыңызга кыйкырып жиндемеңиз. Анткени мугалимден пайда жок. Кечиресиз. Сиз мени тааныбай туруп, мугалимдик кесибим жөнүндө сүйлөп жатасызбы? Кана, окуучуларыңыз жетилеп кетип, адам керекчиликти үйрөтүңүз. Бирок башында өзүңүз үйрөнүшүңүз керек. Ким үйрөтөт экен мага, сенби? Ооба, мен. Тилекке каршы, биринчи сабак. Мырза менен сүйлөшүп жатканда колду бөйрөккө таянбайт. Биринчи сабак. Айым менен сүйлөшүп жатканда үндү көтөргөнгө болбойт. Ооба, туура, туура дечи. Айым каякта? Агай, биз кетебиз. Ээн баштарымды ээрчитип кет. Бар, сен да зөөкүрлөрүңдү алып кет. Укку мени. Сен бул балдарга зөөкүр дей албайсың. Булардын ар бири алдындай, уктуңбу? Ук. Койрас жөн турган жерден эч кимге тийишпейт, уктуңбу? Биринчи силердики бир нерсе кылышса керек. Ооба, сурайм, сурайм. Бирок жообун билем. Кабатыр болбу? Ха, сага чындыкты айта тургансың. Мен окуучуларым жалган айтышпайт. Айрыкча алар менен мамилем сага окшоп жөнөкөй окуучу менен мугалим мамилесинде окшобойт. Биз ата баладай ынтымакта жашайбыз. Анда балдарыңды алгында кеттин. Жүргүлө балдар, кеттик. Сый урмат бизде болсун. Койрас, экинчи жолго такыр жолу окула. Макулбу? Тарбиясыз. Мугалим да имиш. Айткылачы гана. Эмне болуп урушуп кеттиңер? Иттердин бирөөсү дурун уруптур эжей. Урган жок дедим сага. Канча жолу айттым? Эмне үчүн баарын уруш менен чечүүгө аракеттенесиң? Болду. Менин капкоолорумду билбейсиңби? Болду дедим. Токтоткула. Эч качан мындай нерсени көрбөйүн. Түшүндүңбү, Койрас? Түшүндүңбү деп атам. Түшүндүм эжей. Макул. Кана эми тарагыла. Эртең сабакка келесиң. Эй эжей. Тарагыла дедим. Тезинен. Эмне кылдыкты ойлоп жатасыңар? А? Топ түзүп алдык дегиле. Мен силерди оорканалардан, түрмөлөрдөн топтойм бе эмне? Ага, биз эч нерсе кылган жокпуз, өздөрү башташты. Башташса башташты, жооп бериш зарыл беле. Мен келбесем эмне болот эле? Эмне болмок эле агай, таяк жесет болчу. Төрөлүп калгандарына өкүнүп калышмак. Балдар, кайдагы таяк, кайда куруш? Силердин көңүлүңөрдү бура турган маанилүү сынак жакындап калды. Бүтсүн мындай иштер, уктуңбу? Уктуңарбы? Бүттү. Макулбу? Макул агай. Достор, силердин кыла турган жалгыз ишиңер мектепке келип кетүү жана сабак окуу. Агай, туура айтасыз, бирок ушунча алыстыктаганып келип кетебиз. Түшүнөм. Бир аз кыйын. Бирок мектеп алыс деп сабакты таштап коесуңарбы? Жок деңизчи. Өмүрүбүз жолдо өтүп кетет агай. Бир ай ашык жей салдыңар, ошонун эсеби. Эртең мектепте биринчи күнүңөр кечикпей келиңе. Канасыр баргыла. Болгула. Айткан оңой, мектепке кечикпей келиш үчүн таңкы намаздан кийин жолго чыгышыбыз керек. Тарта турган азап бар экен. Ээн баштары бир жактан, алыстыгы бир жактан. Уф, кечке сүйлөндүңөр го, мен ойготуп коем силерди. Телефонуңарды өчүргөгүлө. Көрүшкөнчө. Дуру. Дарындыңбы? Кийин сүйлөшөлү, макулбу? Мен чынында түшүнбөй калдым. Жанага кыйынсынгандар мектепке жаңы келгендерби? Ошондойго. Тиги шүмшүк агай ошентип айтты. Ошондой экен. Мектептерин бузуш керек деген чечим чыгыптыр. Мугалимдерин, окуучуларын ар жака таркатыптыр. Булар болсо биздикине туш келди. Сен каяктан билесиң аны?
Mektep keteşeli ömne olsa ıpır sıpırına çeyim bilet. Mektepte senin tınçların var mı ömne? Tınçların emne tişe sor dostum. Oktum dışıgılsa. Kana, kete üzmeyin. Bular orşular bolsa ayıva jırga yüz balapındarga. Baldar, turların ardı dayardağla. Dayardayız. Neçe taksiler boş bolboyt mırza? Oşonday bu. Transport çürüşü oyunca malumat bergeniniz üçün çoğun rahmat. Makul Irfat, hazır gelip kalam üyge. Meyli görüşkünce. Makul cezde. Hem ne olup dur? Gele jatıp dur bu. Gelet gelet. Ünü cakşırlıken. Demek eşin derse bol bop dur. Uff, Kudaya şükür. Birok men bari bir cezdemde maşıktıram. Düğüne korkunuştu. Özün korkuş gerek. Geçesin Rıfat. Biz de kim korkuyt eken? Kanday çatarmalım. Kanday çedigenin emni. Emni kılavuz deyim. Emni kılavuz. Geçge abi. Cezdem gelsin, mınday sonun buğurçak tamağının canına gürüç, anan tuz dalgan badıran, civeyle kara oltırtarmalım. Ay Rıfat, baştava çıkayra, buğurçak, gürüç, tamak tep ya. Göçede kaldık tep çatam, görüp durasın mı? Deyigan da kişisin. Görüp duram tarmalım. Makul çeme, bir aylasın tavağızda. Cezdem gelsin, tavağız albette bir nerse. Tigili maşinenin canına toktayalas mı? Ejey, tuğru айтып турс, бул жактан өткөн таксилердин баары бош эмес экен. Бирок көрсөңүз, бул таксиде мен бармын. Иш илгери, айдай бериңиз. Мектеп жакын. Өндөр толго лицей деген мектеп. Куттуу болсун жезде. Эми куттуу же жокпу көрөбүз го. Ата. Эмне болду улум? Уйкум келди. Aa. Anda buğa bir ayla tavuş gerek turavu. Emni kılsak. Misalı. Jat. Jomo oku ber dep atasın batırım. Çoğ jigit bolup kaldın go? Anda men jattım. Anda bar jat oy. Tişingdi jodun go? Hey, oku jılı baştaldı jezde. Oba, jakşı ötsün eme. Siz mektepte bolgondo Yusufka emne bolot? Мен дагы силерге ошону айтайын дегем. Эгер де эртең бул жакта болсоңор, эми мектепте биринчи күн эмеспи? Мен дагы кеч келем. Юсуф коркот. Силер алып келесиңерби Юсуфту? Жезде, сурап айдай эле койсоңор болот болчу. Биз алып коебуз Юсуфту. Каякта экен Баатырдын мектеби? Жакын эле бияка, 2 көчө жолдой да. Седа неже поолу башталгыч мектеби? Макул, сиз кабатыр болбоңуз жезде. Ох, мен мүдүр менен дагы, мугалим менен дагы сүйлөшөм. Жезде, болду, көп ойлонбогуз, биз алып келебиз. Бирок кийин эмне болот? Биз бүгүн барбыз, эртең жокпуз. Таабызга эми, анын да айласын. Силер эмне кыласыңар? Ошо, айткандай эле жезде, биз дагы бир канча күн бул жерде болобуз, кийинкисин Кудай билет. Жүр тармалым, жезде, бизге уруксат бер. Каяка, үйгөбү? Жок, шайтан көрсүн тигил Халил Гүлиярдын жүзүн. Кайным, антип айтпа да. Эй, жезде, биз бир досубузга барабыз. Анан ал жактан оңго солго дегендей. Жок, мен эми балким бул жерде калсаңар деп. Жок. Досубуз күтүп жатат жезде. Андай болсо? Мейли анда. Рыфат, ал кайсы досуң экен? Жүрү, жолдон айтып берем сага, жүр. Жезде, бардык нерсе үчүн рахмат. Görüşkünçe cizde. Meyli, jakşı varla. Meyli, Aynurjan. A, Rıfat. Ertin üyge gelip geç, sülüşül. Meyli. Tanışçılık bu cizde. Emi gelip geç de sülüşöz. Emine kılavuz. Çında emine kılavuzda bilmeyim. Emi tiyip geçsen kolu uzdan gelgen bir neresi olsa. Kansız cizde. Öv alayın. Tokto.
bir nerse kılam degen jokmun. Gel, bolgun nersen ortoga koyodu. Emne kılalabız, görül dep aittim. Siz ushintip aytsaңыз эле калганын ойлонбойм. Жакшы жатыңыз. Жакшы жатыңыз. Мейли, жакшы барыңыз. Эмне болду бул? Уйкуң качтыбы? Кел, чогуу отуралы Юсуф. Сен ишин албай турган жаңылыгым бар. Бирок Адеп мага ишене турганыңа сөз бер. Кана? Ишенем. Аябай жакын арада жаңы жашообуз башталат. Болгондо дагы аябай сонун жашоо. Жаңы тааныштарыбыз, жаңы досторубуз, жаңы мектебибиз. Эми асмандан үч алма түшүптүр. Бирөөсү сенин башыңа, бирөөсү менин башыма. Мен жаңы мектеп барым келген жок. Эмнеге? Мурдагы мектебиме барым келип атат. Көнжөтай эжемди, Халил жездемди, Зейне эжемди сагындым. Мурдагы досторумду дагы. Мейли, бир күнү эски районубузга барабыз. Билек даярдап баарын көрүп келебиз. Кандай дейсиң? Баары бир ал жерде жашагым келип атат. Кайра кеттим келбей эле. Бул жерде такыр досум жок. Аябай таарындым. Анда мен киммин бул жерде? Биз доспузбу? Өлүшүңүздү каалабайм. Сени жалгыз таштабайм деңизчи. Сени жалгыз таштабайм. Колуңду сунган сайын жаныңда болом. Бурулуп караганыңда артыңда болом. Макулбу? Чын элеби? Чын. Сөз берем. Ата убадасы? Ата убадасы. Чарчадым. Тармалым, ал эмне дегениң? Кудай сактасын. Баса турган алым жок. Сен кет, кач, өзүңдү куткар. Тармалым, болбойт. Сен менин түбөлүк жолдошумсуң. Биз бул жолго чогуу чыктык. Тагдырдын тикенектүү жолдорун чогуу басып өтөбүз. Мен кыйналып кеттим. Эртеден бери эле тендимиш бирок окшоп көчөдө басып жүрөбүз го. Макул, аркама мингизейин. Болбойт. Көтөрүп алайын. Рыфат, мен жинме көп дейби, азыр ушул жерде ушунчалык урам дейсиң. Кудай тобо, көчөнүн ортосунда. Ушул жерде турам. Жол көрсөткүчкө окшоп, жылдыр алсак жылдыр. Макул, мен да турам. Мен да токтодум. Мен да жол көрсөткүчкө окшойм. Жылдыр алсаң жылдыр. Бирок тармалым. Бул жер көпүрөнүн үстү. Бирде турганга болбойт. Мен да сага эртеден бери ушуну түшүндүрөйүн деп жатам. Эртеден бери көчөдө жүрөбүз го. Кылган нерсең уят, Алла Алла. Тармалым, бул менин мүнөзүм. Өзүмдөй болуудан сырткары башка эч нерсем жок менин. Кандай чечинерсең жок. Мен киммин бул жерде? Сен менин баардыгымсың, тармалым. Жанымда бол. Сен да жанымда бол. Микроб. Тармалым. Бир кадам. Кана тармалым, бир кадам. Бул эми? Ай, Рыфат, чыдап буттарым баспай калды. Мен сенин буттарыңды уукалап берем, тармалым. Ай, ай, Рыфат. Мен тигиле отурушка отурайын я. Ой. Ой. Тармалым, бирок бул жерге мынтып отурганга болбойт. Эмне кылабыз анда? Мен бир нерсе ойлоп табам. Махабат кемесине отурабыз. Эмне? Махабат кемесине отурабыз, тармалым. Тур, тур, тур. Ай, Рыфат, эмне деп көрүп жатасың? Кайсы махабат кемеси я? Бул эми, тармалым, бул. Кана жүр, жүр. Ай, ай, Рыфат, акырын буттарым ооруп жатат дейм. Батыр болбо, тармалым. Сен жүрчү, мен сага эмнелерди гана көрсөтөм. Бул эми. Ай. Бол, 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 жүрү жаным, жүрү, отур. Ай. Рыфат,
Бул кимдин кайыгы я? Эй, сен отурсаң, бешикте болгонсуп термелип уктайбыз бул кайыкта. Жүр. Ай, Рыфат, бул жерде калабызбы? Тармалым, келчи, келчи. Оппа. Кел. Ах, ова тармалым. Элестетсең, үстүбүздө жуурканга окшош көк асман, астыбызда шейшеп сыяктуу деңиз. Келечектеги күндөрдө сен балдарыбыз менен үйдө күтүп жатканда, мен барып силерге балык кармап келем. Күн сайын балык жейбизби? Жок, кээде эт да жейбиз. Анда жарай. Бирок мен жашылчаларды да жактырам. Кээде ошондон да тамак жасасам макулбу? Үйрөнсөм жасайм. Макул. Магай ой жинин келип жатат э. Кымындай баланы бул жактан тигил жака сүйрөп жүрөм. Сен жок кыйын. Эч нерсе оңой эмес дечи. Эмне кыларымды билбейм. Бирок колумдан келгенин жасайм. Колумдан келгенин. Yusuf, geç çıktık. Dur balam. Yusuf. Yusuf. Kutman tan. Kutman tan. Atan bar bir deseleniz bar. Men barından alıp geleyim. Men algam. Айланаңды кара, эмнени көрүп жатасың? Деңиз? Башка? Эч нерсе. Ай, Рыфат, биз бул жерге кантип келип калдык я? Ай, Рыфат, биз бул жерге кантип келип калдык я? Аркан чечилип кетиптир. Эмне? Арканбы? Ай, мен аны түндө чечип салгам арка менен дийип жатты эле, кайдан билейин? Жерге байланды деп ойлогом. Айтармалым, айтармалым. Телефон. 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 Телефондун батареясы түгөнүп калды. Тармалым, сумкеңди бер. Жездеме чалалы, майда чүйдө эмне болсо алып келсин, жардам берсин бизге. Сумкам. Сумкең каякта? Кече отургучта унутуп калсам керек. Мейли барып алып келемин дароо эле. Ооба, тармалым, сүзүп барасың да, алып келесиң. Ар кайсы сүйлөп эчейин. Жылагач киреймби деңизге сүзгөнгө? Кийимим жок, эч нерсе жок. Сумке дагы кетти. Деңиздин ортосунда жакыр болуп калдык, тармалым. İnşallah suusu var bolgon aral tababız. Aral mı? Kayda aral Rıfat, Marmara Denizi'ndeyiz, korkutma beni. Bul yer Marmara Denizi mi tarmalım? Kilteygen deniz, bilbegen toltra yer var. Balkin biz Bosfor'dan çıkıp Gibraltar'a geldik. Bulcaktan Akiyan'a. Hem ne? Anda bul yerde akula da olsa gerek de. Uday. Şimdi öyle akula var değilsin mi? Hem de oğul konuken bir. Tarmalım, benim kursağım aç değil. Menece. Мен жүзүмдө камыр ойну бар, билесиңби? Кандайчы? Кара. Дайым ушинтип күл, макулбу? Мындан кийин мажбур болгонго чейин кабагыңды бүркө бер. Айрыкча тамагың сонун болот. Биз кол кармашып алып, баарын жай карабыз. Кана кетчи. Бирок дайыма жанында болосуз. Андан эч шек санаба. Чын атанып атасыз.
Kanın silerdikler. Aa, düşündüm. Gece korkup kalıp mektepti taştaştı da. Ay, baykuşlar. Alar hiç nersiden korkuşpayt altınım. Bolgunda da sağ okşugondurdum. Kana, sözün dulap kırç. Gelin, kızlar, jür getel. Jok, minçe getpeyle koy olur. Bul jer kızıktu eken. Ok kula kızlar, bul jer bizdin jerimiz. Gülü közdü basa alsağar, jaman bolot. Yeliz, Pelin, bolgula. Yetkin, biraz arjılçı. Seyfi, kayka jılayın. Kudaya tobo, görbe eylesin bir gövetemdi. Çın aytan bul betimden jarımı boş bulgundu. Jaman jop bermektin silerge. Emnege jindendin toğanım. Kağız kokşop kaldın bana. Tegiz, tunuk içi tışı bir dey. Gülgülü, gülgülü. Akırkı gülgönge emne olorun özünü öbilesin. Bayke, toktanız, toktanız şu bayke. Ne oldu, dışılık mı? Emni olup jatat dostum. Ne oldu dostum? Dostlar taksometreyi karasana. Oo. Tık tık soğuk jatat. Mağa bir nerse olup jatat. Emni oldu balalar? Baykesi kuday üçün bul jerden bir metreden jılbaңız. Balalar, akçanı bergiler. Mına dost. Байке, эл түйүн жетпей калды, эм кечиресиз да? Эле, рахмат. Байке, кечирип коюңуз, ишиңизге ийгилик. Оң жагым орун белеби? Көп сүйлөбөчү, эмне кылышым керек эле? Эмкисинде сени таксинин төбөсүнө байлап коёбуз, элеспетке окшоштуруп. Аба саякатында болосуң досум. Күлкүлүбү? Ооба, аябай күлкүлүү. 40 000 лира солгон адамды 40 лира таксиге төлөй албай калганыбыз аябай күлкүлүү. Janer, alma selerini götürbögülü. Akçanı al albayım. Emne de otasın dostum. Emne kal albaysın akçanı. Buğa gerek, tikege gerek deysinler. Kim bir karasınlar ele akça tükönüp kalıptır. Azır mağa açılan çatasınlar. Birok kıyın gelecekte, yetkin rahmat sağa. Akçanı ras ele albaptırsın deysinler. Mından dağı jaman avalganday olut. Men eş tüşün alba koydum. Bülün ne ya? Baldar, azır savağız baştalat emi. Emne? Emne, Allah'ım dost kol bola görme. Dostlar. Мені күте тұрғыла. Шырқа. Күте тұрғыла. Шырқа алып алды. Бол. Сен күте тұрғыл, бол батыра. Бұлардың шоколад бөлікчелер болғандары бар. Маға ошол жаға келіп. Сен жаңыл емне деп жаттың әлі? Маңыл емес. Мектепке жаңыл келген мұғалімді жана оқушыларды көрдім. Қандай? Жақшынақа екен бе? Жоқ жаным. Қиын сынған немекен. Кетіресіз. İçinde biri var mı? Biri ocağı meşik açıp koyalım mı? Tazalı Osman dününü. Tok tok. Kutman Tanecey. Geçirip koyunuz. Sizde de uvara kıldım. Çın iki saatten beri eşiktin altında mı? Eşiktin tutkası beni karaydı. Men eşiktin tutkasını karayım. Karmayı almadım. Siz özünüzde oylap tarınmanız suranız. Daratkanağa girişet. Kol cumayda genç yok. Anan giyin tigil eşikten tutkasın karmakanda emni olut. Büt mikroptar eşikten tutkasına carmaşat. Andan giyin sen karmakanda emni olut. Al mikroptarın bari senin kolun ötet. Mintip bir nesi ceyin de gende emni olut. Aş kazanga geteteken. Belgine ceyi. Alümini felgesin cevaldığını sokşoydun. Саламатсыздар, достор. Саламатсыздар, достор. Саламатсыздар. Билесиздер, бүгүн тиги бузулган мектептин окуучулары менен эки мугалим досторубуз бизге кошулат. Чын айтсам, келип кеткен киши жок. Сиздерден өтүнүч. Окуучуларга дагы, анан жанагы кесиптештериңиздерге дагы. Мектебибиздин эрежелери боюнча жардам бересиздер. Osman ağay. Eki kese dağı su kuysanız bolmok. Geçirip koyunuz, tazıl o. Makul. İşin erge iyilik. Çoğun rahmat. İşin erge iyilik. Rahmat. Rahmat.
Apam, apam, Tuğanım bular. Apam, Tuğan, Tuğan. My name is Rıfa. My wife and I lost. Where's Turkey? Turkey ayakta. Sen hem ne deyip çatasın? Canım Angilizce yürüyüntürmün kişiyi ne deyip çatasın dedim. Ben kişinin söylediğini düşündüm. Yakşı deyçi Rıfat. Ben de düşündüm. Bu kişi Türk eken. Ay sen Türksün bu Tuğanım. Türkiye'de bağır tek Türk. Oy bağırdık yerde Türkler. Kıyın Türkler. Türkiye ayakta. Bulacak da o diğer tarafta o. Bağırdık taraftan Türkiye. Gördüm bu kutulduk. Kudayağa şükür. Tegine, bürüsü gelet at Salih Bey. Salamatsız bu müdür Mırza. Salamatçılık denizçi. Birok geçken yoksuz bu. Birinci iki sabahın boş bulgun için. Canı gelgen mektepke ertelek gelişiniz gerekemez mi? Düşünük düzü tertipke gönül buru gerek. Tigi mektebinizde müdürü bulgun ekeniz. Birok bulcada mugalim siz. Cana siz aytkanınızda öyle müdürüm emin. Benim mektebimde mugalim yoldaşlar mektepke okuşulardan burada gelişip giyin geçişedi. Düşündüm müdür Mırza. Düşün görünüz geçenim. Basa, okuşlarınız da gele gelirlik. Digi mugalim dosun ardada. Hoşundayı bu. Hoşundayı. Biri bir yerden kavarın arı yok olsa, bu mektepke kantıp gönüstür. Düşün be cedim. Bilim beri olup değişmedim bey. Giriniz, işiniz geyilik. Canı rahmat. Abdan doğru aittiniz Salih Bey. Çok rahmat. Dostum, Beldeş Bey'le koyuldum. Büro gözü köşendin. Bundan ar beni götürüp çıkıyorsun yani. Salam, kanday. Salam, salam. Bir minüt, bir minüt. Bir neyse taptım. Bir şeyler bu. Baldar, tazalıktın sabahın emine kılavuz. Bilmeyim de soyma işinize gülbeydi. Biraz canı çoylonçu dostum. Takır bulbaydı dostum. Dostum, bu işin çeviri sensin ko. Duru. Uğu atam. Tarın çatasın be. Жок, бирок мындан кийин сага бир нерсе айтканымда ишен, макулбу? Мен сен дос, акырын, акырын. Мен типинейин. Токтой тур, токтой тур. Акырын, акырын. Жыласын, жыласын эй, абайла. Эй, абайла. Кармалай, кармалай. Эй, эй. Эмнеке, эмнеке. Эмне кылып атат? Эмне кылып жатасыңар, достор? Казалык сабагы. Тура, карма дейм. Чүңөлө. Оюнда эмне бар? Азыр көрөсүң. Тийбей келечек. Jön. Jön turmas baldar. Baldar tazalık kelet at. Yürü. Oğlum bakırma açık kulağımın tübünde. Otur orduna. Geçiriz. Bulum ne? Butki indin izi. Bul üstel, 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 bul üstel. Thank you.
класстын жамааты толукпу? Келбегендер менен 22 киши агай. Абдан жакшы. Толук. 22 киши. Макул. Бирок келбегендер 5 киши. Эмне? Эми канча болду? 27 болду да. 22 болсо, жаңы келгендерди кошкондо, ошондо 27 болот да. Агай. Ататүрктүн сүрөтү кыйшайып калганды же мага көрүнүп атабы? А, агай, ооба, чын эле кыйшайып калып турат Ататүрктүн сүрөтү. Кыйшык экен. Болчу дос. Болчурка дос. Бол, болгула жигиттер. Болгула батырларым мени жыгылбай жок. Силер бара бергиле. Бияка чейин экен. Еткин! Бул еткин. Силер кете бергиле. Бул мен айтып койгула. Кечке караш бул еткин эсе. Еткин. Бул байга. Бул чей. Yetkin! Bol! Yetkin! Çıda dostum, çıda! Bol! Geldik Yetkin! Geldik Yetkin, geldik! Çurka, of! Dönüşçülük bu valdar, sizler kayda? Sabah kankay. Birok, sabahtın bitişine 20 minut kaldı. Sizler bunda ötüve salgıla. Çok rahmat sizge ağay. Rahmat. Bir oğul turbayız. Durup durgula. Anan da. Butun ardın büresini öyde götür gülü. Bal. Kandayçı. Eğer de başka dostlar kokuşup savaka geçip begenlerde sizler de ordun ardı oldurmaksızlar. Бирок азыр бир бутун арды көтөрүп турасыңар. Кана. Агай, чын эле айтып атасызбы? Кудай, эмне болуп атат? Силерге айтканды жасагыла. Болгула. Балдар? Демек келдиңиз багай. Балдарга жаза бердиңизби? Ооба. 20 мүнөткө кечигишти. Ошондуктан минтип буттарын көтөрүп күтүп турушат. Кечиккендерге берген жазаңыз ушулбу? Сиздин каршылыгыңыз барбы? Жок. Эмне кылып жатасыз? Эч нерсе. Мырза. Мырза, бул жаза окуучулар үчүн. Көрсөтмө үчүн эмес. Мугалим экениңизди унутпаңыз. Анан ошого карап мамиле кылыңыз. Агай, балдар кечиштүү. Ооба. Мен дагы тиешелүү жазаны бердим. Мен да кечиктим. Мугалим менен окуучунун ортосунда кылтай болгон ички сызык гана болорун унутпаңыз. Мен дагы бул жазаны тартышым керек. Окуучу менен мугалимдин ортосунда калың дубал бар, мырза. Сиз бул дубалды бузуп жатасыз. Өзүңүзгө келиңиз. Мен өзүмдү эле магай. Балдардын баардыгы тартипсиз, жоопкерчиликсиз. Азыр эле менин көз алдымда. Макул. Муну сиз менен кийин сүйлөшөбүз. Көрсөтмөлү кылам десеңиз, сыртка чыгып алып жасаңыз. Сураныч. Агай. Макул. Сыртка чыгалы.
мен айткам. Бул жаңы келгендерди каалабаймын. Мектептин тартибин бузушат деген. А бул апендине кара. Өмүрүмдө мындай нерсе көргөн эмесмин. Айта турганым Метин бей, бул жер таштандысыз жүзүмдөй. Эч кандай окуя болбойт десеңиз, болот албетте, ар бир мектепте болгондой эле. Бирок көзүңүз коркпосун. Көзүм коркпой эле, белгин айым. Эмнеге корксун? Эми кайдан билейин? Мындай жаңы кесиптештер, жаңы чөйрө, жаңы окуучулар дегендей. Элифчан, Метин агай. Саламатсызбы, кош келипсиз. Мен адабият мугалими Элиф. Физик. И физика мугалим Метин. Куанышта болсоңуз колумду кое бересизби? Макул. Элифчан ушундай аябай тамаша көй. Чынында жинди болдум достор. Чындап жинди болдум. Туура 10 жыл. Туура 10 жылдан бери жума сайын бактылар сарайына барып кезекке турам. Туура 10 рет эле ойнойм. 3-тен көбү уткан жок достор. Ах Аллахым, Аллахым, 3'ün 2 эсесин бер. Гүлдүрчү мына бул кулуңду. Агай, кош келипсиз. Чоң рахмат. Агай, дара бактылуу сандарыңызды жазайын. 42 16 34 18. Агай, жазайын бактылуу сандарыңызды, айтыңыз эми. Галип суперлато жана мамлекеттик лотериянын чевери. Чевер бе? Чевер дедим бе жаяйым? Чевер, профессор болдук, профессор. Бирок ийгилик көк беттерин жүзүбүзгө күлбөй жатат. 16 16 7 Жок бу. Метин бей, жүрүңүз мени менен. Тиги маскарачылыкты өз көзүңүз менен көрүңүз. Аллах Аллах. Алло. Агай, сиз бары бербеспи? Биз наяусан сиз да кыйналбай. Барбайм. Силердин башкардан эмнетсе, меникинен да өтсүн. Кенан агай эң улу, мен дайыма айтат элем силерге достор. Качан айттың эле? Дайыма? Эй, ал эмес, менин бутум талып калды. Бутубузду алмаштыралыбы? Жакшы сунуш. 1 2 3 дегенде бир замата макулу. 1 2 3. Кечиресиңер, бирок эмне үчүн кечиккениңерди сурасам болобу? Таксиге отурдук. Таксиге отуруп дагы кечиктиңерби? Агай, чуркадык дагы. Балдар, таксиге отурсаңар эмне үчүн чуркадыңар? Агай, таксометр бизди аябады. Түшүнүктүү. Агай, асы эмне кечиктиңиз? Юсуфтун мектебиндеги мүдүрү мени кармап калды. Мына достор, мүдүрлөрдүн кылгандары. Агай, сиз такыр мүдүр болбоңуз. Караңыз. Караңыз бул бейбаштарды. Окуучулар кеч келди. Аларга жаза бердиң деп Кенан агайыңыз мага мектептин мүдүрүнө. Демек бүт билим берүү жаамаатына каршы чыкты. Көрдүңөр? Сен эмне кылып жатасың? Эмне кылганы ачык айкын туурабы, Метин бей? Эрежелерибизге каршы чыгып атат. Мүдүр бей, себеби кандай болсо дагы, окуучуларды бир буттап тургузган качан эреже болуп калды эле? Машалла, сиздин да күнүңүз келди, Элиф айым. Өзүңүзгө окшош дагы бирөөнү таап алдыңыз, бирок күчүм көбөйдү деп сүйүнбөңүз. Асиз боз азыр барып бул дебаштарды токтотуңуз. Сурап алсаңыз болмок, бактылуу саны канча экен?
Dostum karasak. Kanday son turşan. Karasın bir mutlap. Geçey bizge reynsinden gele solar bugün bir mutlap turşan. Tağ oşantay. Tağı jakşı kolumuzdu bulgap bularga tengil beptir biz. Turavu Ayşe Gül. Dostum gevdelerine karasan buhar morup ketti baldarga. Bunday nesi olmuy. Vay kuşta. Emne valdı, emne valdı çatat, emne valdı. Emne kıl çatasın ar. Bulun ne? Balboyt, balboyt bundan neyse balboyt. Hey şaltak balam, sen. Sen emez sen. Hey sen emez sen. Emez sen. Sen, sen. Oo, sen. Hazır tiki götürgen butun düşürüp, düşürülgen butun götür. Sen, düşür, düşürme sen düşür. Sen düşür, düşürgenini götür. Ateşkerinçe götür. Baldı emi baldı. Tokta, tokta. Kara, uf, jeğilde kaldı ne? Uzbağına sabahtı, barın arı ordun arı oturla. Hakan, galipti çakırıp gel, şat alıp bül yerde oğundu oğla. Ağay, oturuz kaçırıp oğundu perilam anı? Balam, otur, uç bol boyd. Adamı otur at al yerde. Tura ağay. Tınıştan gıla. Al gümeli. Benimki mektep demez tosuk da uz. İşi zor ey. Ağay. Akırkı demimde sizin eyninizge çıkarın gel odan. Tölüktü bolgan bul kupolda okuluktu öyneken. Ha, öl çalar. Bir doğru bütüp canı doğru baştalsın de oylap çatsan köp köp ütesin. Çağlar, salmak doluğumu buzup çatasın. Kenan Bey, emne kılıp çatasız. Mektepten birinci gününde. Munda kılıktarınızı toktatınız. Sözsüz bir maslı çıkarasın da Kenan. Çıdağla baldar, az kaldı. Tınavı kaçınca kaldı? 5 minüt. Opa! Şekersiz kofeniz müdürüm. Çok rahmet. Galip, kongura ver. Bol boyut ağay, ver beyim. Daha 5 minüt var. Galip. Ağay, giyin aç ulanasız dağı. Ötkünde 1 minüt erte verdin de aç ulanasız, kapa oğlum. Galip, sana kongurunu ver dedim. Makul ağay, makul. Aş bolsun. Digi canı mugalimenin okçular kıyınçılık tuğdur çıday. Doğru ayıp çatas Salih Bey. Çekti bilişpe tokşet bular. Bilişpese bildiriniz Sekrayım. Bilişpese bildiriniz. Oy butum.
Азыр басылат Эткин. Эй, жетшет Эткин, жетшет бол деми. Бири-бириңерге асылбай жүргүлө. Агай, акчабыз болсо да уят болуп атабыз. Туура алыптыр. Силерди жөн койсо ал акча эч жагыла жок болуп кетмек. Мына көрдүңөрбү? Каякта жүрөсүңөр? Эмнеге кечиктиңер? Агай, мүдүр бей сизди чакырып атат. Макул, баратам. Карам эсе, силер дагы бети колуңарды жууп, класска кириңдер. Ох, Кенан агай өлдү. Биздин айыбыздан да. Жок, тууганым. Эткиндин айынан. Эме, достор, Кенан агай эмне деди? Азыр биргелешүү заманы, тилектештик заманы. Бири-бирибизге асылуу убактысы эмес деди. Эткин, биз бири-бирибизге асылбай элебиз да. А, жакшы анда. Сага асылып жатабыз. Кандайча? Ушундайча, ялла! Өлдүм окшойт. Шүпшүп десе шүпшүп! Чыгар колду чөнтөгүңдөн. Доро! Кебетең кантет? Оңдоо кийимиңди. Эмне болуп тур, апа? Бир жолу болсо да апа кедечи. Эмнеге мындай кылып атасың? Мага душманың болгондой карап атасың. Өзүң сезип турасыңбы, кызым? Азыр колумда күзгү болгондо, сага мени кантип карап атканымды көрсөтмөкмү? Эмне кылдым мен сага, Дору? Эмне кылып жатам? Бара берсең болобу? Дору. Кызым, эмнеге мындай кыласың? Эмнеге өзүңдү менден алыстатып жатасың? Айрыкча кетүү үчүн эмнеге уруксат сурайсың? Уруксат бербесем кетпей каласыңбы? Антпейсиңби? Классыңарга киргиле. Эже тындыгы бүтө элек да. Макул, анда бакчага чыккыла. Жактыбы сизге? Аябай. Анчалык апыртпай эле койсоңуз болмок, бирок чоң рахмат. Жок, апыртпай элем, чын эле сонун ойнойт экенсиз. Ага, анда бир күн айтып туруп келиңиз, башкасынан ойноп берейин. Мен чын дилимден кечирим сурайм. Эми эшик ачык экенин көрүп, музыканы угуп калып, мен музыканы жакшы көрөм, кантсе да рух азыгы да. Макул, Метин мырза. Мынчалык сылыктыктын кереги жок. Мен болсом, мен да угат болчумун. Сиз аябай сылык адам экенсиз. А Кенан мырза кандай киши? Мен түшүнгөн жокмун. Кенан бы? Ал оор мүнөздүү. Бирок мыкты. Эми чындыгын айтканда анын мыкты мугалим экендигин түшүнүү керек. Менимче да. Кириңиз. Мен чакырыпсыз. Ооба. Буга таң калдыңызбы? Олтурмуз. Чоң рахмат. Туруп эле турам. Келе элек жатып кылган жооруңузду жактырган жокмун. Болгондо да окуучулардын алдында мени менен айтышканыңыз жакшы болгон жок. Агай, мен сиз менен айтышкан жокмун. Тескерисинче сиз менен макул болбосом дагы эрежелериңизге баш ийдим. Угуңуз, Кенан бей. Мени түшүндүңүз деп эч ойлобойм. Бирок түшүнсөңүз сиздин пайдаңызга болот. Бул биринчи жана акыркы жолкусу деп үмүттөнөмүн. Чыга берейинби? Бара беребиз. Кыйын сынатко. Мен буга окшогондорду көп көргөм, Зехраим. Бул түшүнгөн бир тил бар. Биз дагы ошол тилде сүйлөшөбүз.
Kıvay köprüsündeki müzikada e? Jana kışkırganıñız. Ova. Anda siz David Niven bolsoñuz, biz sizdin kolga tüşkön japondorbuz, oşondoybu? Oşondoy go. Bir minütüñüzdü alayın, mırza. Men bir minütüm ayoy balu. Anski bölördüñdü kaydan çıkardıñız? Daima oşun tip teskeri kılasız bı? Anın üstüne oroy dağı eken siz. Oroy bu? Men be? Menin okuçlarım sebepsiz hiç kimge güç kürgüzbeydi. Anandağı. Müdür mırza teriştirbey turup okuçlarıma jaza verdi. Alarga koşulganım. Oroyluk bu. Menin okuçlarım hiç kaçan en başta kılışbaydı. Müdür bey abden akıldı oluk kılgan. Siz menen müdür bey ökünürdün akılınarga hiç tanqalgan joktum. Keçiresiñer. İlfay menen tanıştınız mı? Muzika jana adabiyat mugalimi. Tanıştık. Hiç kuvangan joktum. Jolumuz bolsun. Kana aytkıla çeme. Kayık temnege urdadıñar. Uksanız başkomisarım. Başkomisar emes. Komisar. Çın ele Allah aittirdi. Turau tarmalım. Sizde başkalarının nuru var. Turau tarmalım. Hayır Fatih em biz turmak oturaus bi ya. Tarmalım. Uruksat berçemim. Mamlekettin başka hizmetker men sülüşü atam men. Kursağım açtı. Meni karagıla. Ezip da jiberdiñer. Kayık temnege urdadıñar. Eesi arız jazdı. Men dağı uşunu sizge aytayın dep atkam. Жубайым менен мен, бул мен жубайым болот. Ова, жубайымын. Аллах силерди бирге каратсын. Рахмат, баарыбыз чогу. Эми, баарыбыз чогу маанисинде эмес. Баары өзүнүн жубайы жана жолдошу менен. Башым чында эле ооруп чыкты. Комиссар, менин жездем урматтуу бир мугалим. Ал өзү келсе абалды түшүндүрүп берет. Э, телефон чал, кишине акылдуураак бирөө келер. Неме? Маселе ушул жерден башталат. Азыр мен телефон өчүп калыптыр. Аялым болсо сумкасын жоготуп алды. Кыскасы телефон жок. Менин жездем кадырлуу лицейде. Аябай кадырлуу мугалим, комиссар. Лицейдин аты кандай? Бул дагы бир маселе. Лицейдин аты эсибизде жок. Жаңы эле которулду ошондуктан. Эми которуп коюшкан. Kak kalıngas, butum sındı alıngas. Gel canım alsızım, gel canım alsızım. Kak kalıngas, butum sındı alıngas. Gel canım alsızım, gel canım alsızım. Hey! Uğu ata. Emde geldi oyma bilesin mi? Бул жаң келген досторубузга ат коюп койсок. Ага, кандай ат болсун? Мен оюмча фламинго дейм. Аны каякта таптың? Алар дагы бир бутун көтөрүп алып турушат го. Болот, болот, болот. Сонун болот. Жаман ой эмес. Кандай дейсиңер достор? Атыңар жактуу? Азыр сен. Болду досум. Жоңгой. Сен биринчи эки бутуңа турчу. Хакан, уят болдуң эми. Эмне болду жаным? Аллах, Аллах. Тынчылык балдар, араңарда түшүнбөстүктөр барбы? Угуп койгула. Турдуңарбы, турбадыңарбы, мага баары бир. Бирок тура турган болсоңор, же чогуу турула. Же болсо баарыңар чогуу турула. Бирок бул жерде кыялыңарды көрсөттүңөр окшойт. Туурабы? Туру. Туру отурбайсыңбы? Хакан, менимче сен да тур. Мейли, ортоңордон чечим чыгарып, аны мага айтып койгула. Азыр отурсаңар болот. Бизди жакшы тосуп алганарды айтпайм, достор. Бирок силерди дагы түшүнөм. Эми мындай, класстар аралашып, кээ бир досторуңардан ажыраштыңар. Силердики туура. Мен дагы жигит бир нерсени унутуп койдуң. Эмнени?
Бул жер класс. Мен болсо агайыңмын. Кубаныштамын. Мен болсо Пойрас. Мейли, Пойрас мырза. Азыр бүт барын башынан баштайлы. Эмнеге? Сен сыртка чык. Эш тыкылдат. Мен кир деймин. Сен ичкери кирип сөйөгүңдү айт. Мен болсо эч нерсе эмес, отур деймин. А сен ордун өтүп отурасың. Андай кылбасамчы. Менимче кылганың жакшы болот. Аа. Бирок кылбайм. Кандай жаза бересиз, агай? Мындайбы? Кана агай, сиз да жалгыз өзүңүздүн окуучуларыңыз үчүн бутуңузду көтөрөсүзбү? Биз окуучуңуз эмеспизби? Капа кылдыңыз. Пойрас, сыртка чык. Эш тыкылат. Уруксат берсеңиз чыксам болобу? Албетте. Пойрас, суранам. Эй, эмне деп атышат? Ким булар? Күнөө сенде. Кудай үчүн метпеч? Менин эч кандай күнөөм жок. Уктуңбу? Эмне үчүн баары мени күнөөлөйт? Баары сени күнөөлөп атабы? Эмне деп атасың? Болду эми, сен кир класска. Пойрас, мени жакшы көрсүн. Суранам. Бас кир. Кана, бүгүнкүгө ушунча жетет, достор. Мен ортобуздагы майда чүйдө келишпестиктерди унутууга Эгер де силер дагы даяр болсоңор, эртең баарыбызга жаңы күн болушу мүмкүн. Уккула балдар. Бул майда чүйдө капачылыктарды унутсаңар пайдалуу болот. Алдыңарда маанилүү сынак бар. Ошого даярданыңар. Эмнеге бул класстан докторлор, архитекторлор, инженер, адвокаттар чыкпасын? Ошондойбу? Угуп койгула. Муну унутпагыла. Жашооңордогу баардык тоскоолдуктарды оюңарда көбөйтө берсеңер, ал көбөйө берет. Түшүнүктүбү? Жомок аяктады достор, сүт эмчилөргө. Аа, кечиресиз, танапис болду. Чыга бериңер. Сени менен ишим бүтө элек. Каалаган убакта бүтүрөбүз. Бүгүн эс ал. Эртең көрүшөбүз. Пойрас. Жүрүп кеттик. Достор, бара бергиле, азыр келем. Каякка? Баргыла, баргыла. Каякка, эй? Бара бергиле, азыр келем. Дептерди унутуп коюптурум, дептерди. Мени кара. Мен сага бери кара деп атам.
Je özün esine gelesin. Je bolsa başka dilde söyleşiyoruz. Düşündün mü? Sağa düşündün mü de adam? Düşündüm. Müdür bey. Yakşı. Kana. Hem özüne tatıklı bol konduyacaksa. Değil paydası geliyorsa dostlarımın canına çırka. Bar. Aytkanınız dayı olat. Müdür bey. Аларга өз үстү төлөттүрбөйсүз, туурабы? Досум, бул сөлдүрөгөндөрдүн бизге алы жетпейт. Жанер, бир аз сүйлөшсөк болобу? Жигитиң жинде эмесин. Ким экен менин жигит? Жигиттериң көп окшойт, э? Мен жалгыз поэрасты көрдүм. Биз жаңыбызда кечирип кой. Досум, неге орой жооп бердиң? Бул бирас ашыкча болду, бирок мейли. Эмне жөнүндө сүйлөштүң, Дуру? Эч нерсе. Кандайча? Дураларды колдоп атасыңбы? Колдобой элемин. Бери кара, Дуру, биз бир топпуз. Анан бул топко башка эч кимди кошпойбуз. Ооба. Апыртып атасың. Каякта жүрөсүң досум? Сени күтүп атабыз. Кеттик достор. Ансыз да бүгүн баарыңар кызыктайсыңар. Андыктан батыраак кетели. Макул дечи досум. Биз кайсакча менен автобузга отурабыз. А? Же барыбыз кезекте айдоочуну өбөзбү? Мен болбосом дем ала албайсыңар достор. Кенана кайдан алдым акчаны? Akılından aylanıp keteyin. Bugün Kenan ağay, erteng bolsa buyurganın görürüz. Baldar, mınday bolboyt, men aytıp koyoyun. Bul jaktan Batirge çıksak bu, boy doktor üyü. Sonun bolmok. Kıyrattın canım, giyin emne olur. Emne olmok öyle canım, mektepke jakın. Emi sen kavatır bolbo. Sen boy doktorun üyünde jaşa. A men kavatır bolboy tek eminde, oşonday bu? Siler bar örle baldar. Hoppala. Sen kayaka? Men biraz basıp gelenç. Жакшылыкта чогу, жамандыкта чогу. Чогу. Макул досум, тим кой. Демек баланын сейилдегиси келип атат. Эмне болду досум? Көңүлүң чөктү го? Яамурдун айынан. Ал маселени айтпай эле колу Айшагүл. Бирок чын эле яамур жаман кылды. Эмнеге? Эмнегеби? Англияга кетем деди, алыс палыс деди, ачык эле барып үтсүн деди. Эмне кылыш керек эле? Күт мени жаным. Өзүм жайгашып алайын, кийин сени дагы алып кетем дейт беле. Эмне демек эле эмне? Эгер сен кетсең, баары бүттү дейт белең мага. Бол жооп бербейсиң бе? Күтүп жатам. Макул алтыным, макул. Билем башталгыч мектепти. Оба, оба, биздин үйгө жакын. Макул, ошол жерде жолугабыз. Мейли, жакшы кал. Эрфеже? Ай, жүрөгүмдү түшүрдүңүз. Макул эми бакырмаңыз. Эмне кылып жатасыз бул жерде? Эмнеге жашындыңыз? Эмнеге? Тоо кылдым. Эмнеге жашынайын? Киргенде жок болчусуз. Кагаздарым түшүп кеткен, ошону алдым. Макул, эмне бакырып жатасыз? Бакырган жокмун. Угуп жатам. Ким? Бир мүнөт. Кенан мырза, бул сизге. Угуп жатам. Арфат, Юсуфту мектептен алдыңарбы? Тилекке каршы жезде. Эмне болду? Жезде бизди кайык урдады деп түрмөгө алып келишти. Эмне? Чынында бизде күнөө жок жезде. Эми менин күнөөм жок. Кир алдамчы, дароо мени сатып жибердиңби? Тармалым, бир мүнөт токтой турчу. Жезде, азыр келиңиз, же көзүм өлдү жолугушууга келиңиз. Келатканда таза кийимдериңизди ала келиңиз, унутпаңыз. Болду эминим, көп сөзбө. Иним, кайсы кайык, кайсы урлук? Жакшылап түшүндүрчү. Thank you.
Kenan Mirza. Şaşılış bolsa sizi taştap koyayım. Jok, kereki jok. Men taksi karma olam. Rahmat. Anda iyilik sizge. Кордуктарың бүт элек окшойт. Бирок мындан кийин этият бол. Анткени жоон сөз саласың. Жок. Мен сени капа алганым үчүн кечирим сурайм. Тигил чөлөргө ачууланып сага атырылдым. Чөө дейсиңби? Бир мүнөт. Уатам апа. Мақұл апа ке, айтқаныңыздай болып. Мейли, көрішкөнші. А, кечірім қабыл алынды? Ова. Көрішкөнші. Сага эскерткен туурабы? А? Сага эскерткен туурабы?